Өткөн кылымдын 50-жылдардан тартып аккордеон кыргыз кыртышында өз ордун терең ала алды. Ал эми бүгүнкү күндө аккордеондун орду кандай, ошондой эле аккордеондун тилин түшүнүү максатында биз Калый Молдо Басанов атындагы Кыргыз улуттук консерваториясына келдик. Кандайсыңар балдар, кандайсыздар? 60-жылдардан баштап кыргыз музыкасына аккордеон ойноого өз боёгун кошкон жаңы муун өкүлдөрү келип кошула баштады. Бара-бара мукан үндүү аспап, жалаң гана оончуларды же атайын билими бар адистерди гана эмес, ырга-шыгы бар калың катмарды да кызыктырып, аны ойной билгендердин катары калыңдады. Таалайбек Эркебаев менен Динмухаммед Тайлаков дагы алардын катарын толуктайт. Кыргыздын залкар оончусу, ырчысы Рыспай Абдыкадыровдун аккордеондо ойногон керемет вариацияларынан таасирленишкен. Учурда алар Калый Молдо Басанов атындагы Кыргыз улуттук консерваториясынын эл аспаптар кафедрасында билим алуу менен биргеликте желкыякка кызыккан жаш таланттарга дагы сабак берип келет. Бул аккордеон мекени Германия, бул Германиядан чыккан аккордеон. Өткөн кылымдын 50-жылдары биздин кыргыз элине келген да аккордеон. Ошол мезгилдерде Мамат Оморов деген биздин залкар чыган улубуз ошол аккордеонду ойноп, ошол классикаларды ойноп, аккордеонду кыргыз элине тааныткан да. Аккордеонду бат эле өздөштүрүп кетүү мүмкүн эмес экенин айтышат. Анын тилин түшүнүү үчүн музыкалык билим керек. Бул аккордеон бул оң жагы клавиатура деп коет, бул жагы бас жагы, гармония толуктап турат бул жагы. Анан негизинен бул жагы октава деп коет, музыка тили менен айтканда бул 2 октава ашыгы менен. Анан булар регистр деп коет, үн алмаштырат. Ар бир регистрде ар кандай музыка инструменттин тембри катылганда. Эми бул экөөнү тең кошуп ойноп кетиш, бул аккордеон ушу аябай таталараак инструмент да. Обайыма тартып алыста, унутуп бардык нерсени, сарору болуп анысыздан, сагындым тулган жер сени. Аккордеон оң жак сол жак деди байкем. Анан могул ортосу мех болот. Мех кадимки эле мех, ичинде аба болот. Бандай мисалы нотаны басып ачканда мындай звук чыгат, еще ичине аба кирет. Жапканда да ошентип жабылат. А болбосо бул мындай жөн ачылбайт мына. Звук чыкмайынча, мунун ичине аба кирмейинче ачылбайт. Аккордеондун мекени Германия. Азыркы учурда да эң сапаттуу аккордеон Германиянын Weltmeister фирмасынан жасалат. Аспаптын ортосундагы желим мех деп аталып, өзгөчө функция аткарат. Гамма, бул гамма деп коебуз. Бун ырды ойногондо же баягындай чыгарма ойногондо алдын ала даярдануучу, репетиция кылуучу эме, кол жумшартып гамма ойноп берейин. Гамма деп коет. Бун гаммадан ойногондон кийин колуң кадимкидей баягындай өзүнө келип, ойногонго ыңгайлуу болуп калат. Мындай колдорун чуркап калат өзү эле. Аккорд деп коебуз. Анан арпеджио дейбиз. Арпеджио деген жагы да бар. Кызыгы бул аспап дүйнө элдерине дагы кеңири тараган. Аспапка болгон суроо талап күч болгондуктан чоң фирмалар жаңы үлгүдөгү аккордеондордун үстүнөн иштешет. Ар бир улуттун аккордеонго салган оондору дагы өзгөчө керемет. Ал эми клавишаларга жан киргизген улуу композиторлор Ришар Галианда, Кейха Харада, Штефан Хусонг. Кыргыз элине аккордеонду кеңири жайылткан улуу инсан Рыспай Абдыкадыров тууралуу франциялык композитор Штефан Хусонг бул кишинин өзү эле тирүү оркестр турбайбы деп таң калгандыгы дагы баарыбызга маалым.
Айжан Нурманбет кызы, Алтынбек Кубанычбеков, New TV Таң Маанай программасы үчүн.